Кыскасы, мен тормоз. Бул среда болчу. Мен кафеде бармен болуп иштечүмүн, бирок мен аябай тормоз болчумун. Мен чересчур, өтө тормоз болчумун. Даже тормоз менин алдымда газ болуп калчу. Эгер мага Нобель сыйлыгын беришкенде, мага дүйнө жүзүндөгү эң тормоз адам деген сыйлык беришмек. Мисалы, менин курсагым ачты. Мен кухняга кирдим, бирок повар жок болчу. Значит, мен өзүмө өзүм бир нерсе кылып жешим керек. Мен нанды алдым, бирок ичине сала турган эч нерсе тапкан жокмун. Бирок столдун үстүндө курма менен жүзүм турган. Мен нандын ичине жүзүмдү салдым, бирок курма батпай койду. Бата турган, жей турган нерселерден айланам карасам, калемпир турган. Мен калемпирди салдым. Кантип эле калемпирди ушунча көп салыш мүмкүн? Бирок мен тормоз. Бир аз ачуу болсо, эч нерсе болбойт деген чечимге келдим. Бирок даамдуу болот. Мен жедим. Ооба, аябай даамдуу болчу. Бир аздан кийин оозум ачышты, көзүм ачышты, бар жогум ачышты. Мен раковинага чуркап бардым, сууну ачтым, оозумду сууга чайкадым, бирок ал кайнак суу болчу. Мен ушунчалык тормозмун. Эмнеге? Мен барга кайтып келдим. Барга бир жигит келди. Ал мага карап: «Куй», — деди. А өткөндө мен келгенде бул бармен болгон. Мен ага «Куям» дедим. Анан мен ага 100 грамм куйдум. Ал болсо бат эле. Кыскасы, мен тормоз.